амансыздарбы ардактуу ата энелер гапур мадаминовдун ата энелер сиздер үчүн китебинен кезектеги сабагыбызды баштайбыз тема үй бүлөдөгү тарбиянын негизги багыттары жөнүндө ата энелер үй бүлөдө балдарынын тарбиясына астейділ көңүл буруп убакыт ажыратып киришсе ошондо балдары жаш кезинен ар тараптан төп келишкен адам болуп чоңоет ал үчүн эрте жаштан бала тарбиясында төмөнкү багыттарга көңүл буруусу зарыл гапыр мадаминов үй бүлөдө тарбиянын негизги беш багытын бөлүп көрсөтүп берген биринчиси бул дене тарбиясы Екіншісі – ақыл ес тарбиясы ал үшіншісі – үчүнчүсү тарбия Төртіншісі эмгек тарбиясы ал үшіншісі – бешинчиси эстетикалық тарбия Бірінші бағыт – дене тарбиясы Чындығында баланың ақыл есі, адеби жөндөмдүүлүгү Жалпелі, Адамдық сапаттары алғачанын ден солуғынан толук көз қыранды болот дайыма өз калориялу витаминді тамақтанып, гимнастикалық гимнастикалык көнүгүүлөрдү системалуу жасоо өнөкөткө айланса спортту сүйүп өз ұбағында машыгып турса баланын ден солуғы чын болу өсөт ал эми ата эне мүмкүн болсо бул иште да үлгү көрсөтүп гимнастика спорт үчүн зарыл буюмдарды алып же жасатып берсе жакшы болот бирок буга чектен артыкча берилип кетип билим алуу кругозорду өстүрүү адабий китеп окуу үчүн зарыл убакытты ушуга кетип калуусунан сак болуусу зарыл экинчи багыт акыл эс тарбиясы баланын сезимин өстүрүп акыл эс тарбиясына маани берүү акыл эс тарбиясынын негизги максаты баланын ой чабытын өстүрүү сезимталдык зиректик тапкычтык анализдеп салыштырып айырмалап окшоштуруп корутунду чыгара билүүгө үйрөтүү балада эрте жаштан баштап өзүн айлана чөйрөнү табигатты байкоо баалоо таңкалуу эстеп калуу жана башка сапаттарды өстүрүүгө маани берүү бул багытта атайын машыгуу жүргүзүү максатка ылайыктуу үчүнчү багыт адептик тарбия ата эне балдарды саламдашуудан баштап бардык адамдык жакшы сапатка ыймандуулукка кайрымдуу мээримдүүлүккө берешен марттыкка жана башка асыл сапаттарга тарбиялап машыктырып баруусу зарыл улуттук эң кымбат байлык анын ыймандык адептик сапаты деп улуу жазуучу чернышевский жазгандай ар бир адамдын да эң кымбат сапаты анын ыйманы бул жөнүндө үй бүлөдө эрте жаштан балдарга үлгү мисал менен түшүндүрүп тарбиялап баруу зарыл балдарды уялуу ийменүү ыраазы болуу ыраазы кылуу рахмат айтуу кечирим суроо өзүн башкаларды сыйлоо түшүнүү жана башка асыл сапаттарга эрте жаштан тарбиялабасак кийинчерээк кеч болуп каларын биз педагогикалык тажрыйбадан көрүүдөбүз төртүнчү багыт бул эмгек тарбиясы турмуш тиричиликке машыктырып тарбиялоо эмгек балдардын ден соолугун бекемдеп чыгармачылык сезимдерин козгоп адамды калыптандыруучу чоң ролду ойнойт мектепке чейинки жаштан баштап балдарды үй тиричилигинде эң жөнөкөй жумуштарды зордоп кыйнабай атқаруға үйрөтүүнүн мааниси абдан чоң фридрих энгельстин эмгек адамды жаратты деп айтканын эске алсақ, ата энелер бул маселеге көңүл буруусу зарылдыгы дагы бир ирет түшүнүктүү болот бизде балдарды үй бүлөдөгү эмгегинде эки начар касиет бар балдарды биринчиден биз өтө көп жумушка тартып адабий китеп окуусу ойноп көңүл ачуусуна дээрлик убакыт калтырбайбыз бул баланы жүдөтүп басынтып бир тараптуу өсүп калуусуна чоң себеп болот экинчи балдарга түк жумуш аткартпай аларды бош коюп эркелетип ак кол кылып өстүрүү Бұлар жақшы оқуғаны менен кийинчерээк емгекке жийиркенип мамиле жасап түріпе ел, кекірейген адам болып чоң чоңоюшат жана эмгектин эмгекчил адамдын тұрмыштың қадыр барқын билишпейт мына ұшыл екі қаталықтан сақ болуыңыздар зарыл 5. Бағыт эстетикалық тарбия Эстетикалық тарбия беруді баланың туюу кабыл алуу сулуулукка суктануу сулуулукту жаратуу коргоо маданиятын өркүндөтүүдөн баштоо керек эстетикалык тарбия туура багытталса балдардын жан дүйнөсү байып дилгирленип өсүп өнүгүүгө шыктанат бул багытта ыр музыка угуу музыкалык аспаптарда ойноого үйрөнүү кооз бийлөө сүрөт тарту жана башканын да ролу чоң үй бүлөдө башталган адеп ахлак тарбиясы кийин мектепте толукталып тереңдетилип улантылат